Адамды чарчаткан узак жолдор эмес экен, мааниси жок багыт, максаты жок жашоо экен. Бир адамдар максат коюп, дүйнөнү кыдырып, шаардан шаарга кыдырат экен, көздөгөн жерине жетет. А бир адамдар максаты жок, мааниси жок жашоонун айынан иштен үйгө, үйдөн ишке барып атып, үстүнөн оор жүк баскандай чарчап, көңүлсүз, Жаратканды унутуп, мааниси жок, үмүтсүз жашоодон Аллахым ар бирибизди сактасын. Ар бир үйдө Куран окулуп, Курандын нуру менен эки дүйнө бактылуу жашоого насип кылсын. Алланы унутуп, үйүн мүрзөдөй кылып, жан дүйнөсүн кыйнагандарга Жаратканым туура багыт көрсөтсүн. Оомин. Убакыттын ээсине «Убактым жок» дебе. Бүгүн барың, эртең жок, ушундай экен дүйнө шок.